38 bölüm. Курмандык бүтүндөй өртөлчү жайды 6 гана жыгачынан 4 бурчтуу кылып, узундугун 5 чыканак, туурасын 5 чыканак, бийиктигин 3 чыканак кылып жасады. Анын 4 бурчуна мүйүз чыгарып, аны жез менен каптады. Курмандык чалынуучу жайга керектүү буюмдарды, идиштерди, күрөкчөлөрдү, чараларды, айрыларды, гүл салгычтарды жезден жасады. Курмандык чалынуучу жайдын ортосунан кыр чыгарып, ага жезден калбыр сыяктуу тор жасап салды. Шыргыйларды киргизүү үчүн тордун 4 бурчуна 4 шакек жасады. Шыргыйларды 6 гана жыгачынан жасап, аларды жез менен каптады. Курмандык чалынуучу жайды көтөрүп жүрүү үчүн шыргыйларды капталдарындагы шакектерге киргизди. Курмандык чалынуучу жайды тактайдан көңдөй кылып жасады. Жуунгучтуу жана анын таканычын жезден жасады. Аларды жыйын чатырынын кире беришинде кызмат кылган аялдардын күзгүлөрү менен кооздоду. Короону мындай жасады. Түштүк тарабына чыйратылган зыгыр буласынан узундугу 100 чыканак болгон жабуу жасады. Ал үчүн 20 мамы жана мамылардын астына 20 жез таканч жасады. Мамылардын илгиштери менен мамыларды бириктирген шырыктарды күмүш менен каптады. Түндүк жагына да узундугу 100 чыканак болгон жабуу жасады. Ал үчүн 20 мамы, мамылардын астына 20 жез таканч жасалды. Мамылардын илгиштери менен мамыларды бириктирген шырыктарды күмүш менен каптады. Батыш жагына да узундугу 50 чыканак болгон жабуу жасады. Ал үчүн 10 мамы, мамылардын астына 10 таканч жасады. Мамылардын илгиштери менен мамыларды бириктирген шырыктарды күмүш менен каптады. Короонун чыгыш жакты караган алдыңкы бетине узундугу 50 чыканак болгон жабуу жасады. Короонун эшигинин бир тарабына узундугу 15 чыканак болгон жабуу жасады. Ал үчүн 3 мамы, алардын астына 3 таканч жасалды. Эшиктин экинчи тарабына узундугу 15 чыканак болгон жабуу жасалды. Ал үчүн 3 мамы, алардын астына 3 таканч жасалды. Короону айланта тартылган бардык жабуулар чыйратылган зыгыр бууласынан жасалды. Ал эми мамылардын таканычтары жезден, илгиштери менен бекиткичтери күмүштөн жасалды. Алардын үстү күмүш менен капталды. Короонун бардык мамылары күмүш капталган шырыктар менен бириктирилди. Короонун кире беришиндеги жабуу ачык көк, кочкул кызыл, ачык кызыл түстөгү жүндөн жана чыйратылган зыгыр бууласынан саймаланып жасалды. Анын узундугу 20 чыканак, бийиктиги 5 чыканак болуп, короонун жабуулары сыяктуу эле узатасынан тартылды. Ал үчүн 4 мамы орнотулуп, мамылардын астына жезден 4 таканч коюлду. Мамылардын үстү күмүш менен капталды. Алардын илгиштери жана аларды бириктирген шырыктар да күмүш менен капталды. Чатырдын жана короонун тегерегиндеги казыктардын баары жезден коюлду. Мусанын буйругу боюнча ыйык кызмат кылуучу Арындын уулу Итамардын жетекчилиги астында лебилер курган жыйын чатырына кирген чыгашанын тизмеси мындай. Теңир Мусага эмнени буйруса, ошонун баарын Жүйүт уруусундагы Хурдун уулу Уринин уулу Бетселел жасады. Аны менен бирге Дан уруусунан чыккан Акисамак уулу Алаяп иштеди. Ал жыгач оюучу, чебер токуучу, ачык көк, кочкул кызыл, ачык кызыл жүндөрдөн жана зыгыр бууласынан жасалган кездемелерге сайма сайган саймачы эле. Ыйык жайдын бардык керектөөлөрүнө жумшалган, тартууга алып келинген алтын 29 талант болду. Ыйык шекелден 730 шекел болду. Эсепке кирген элден жыйналган күмүш 100 талант жана 1775 ыйык шекел болду. Эсепке кирген 20 жаштан жогорку 603.550 кишинин ар бири жарым шекелден берди. 100 талант күмүш ыйык жайдын жана жабуулардын таканычтарын куюуга жумшалды. 100 таканычка 100 талант күмүш, 1 таканычка 1 талант күмүш жумшалды. Мамылардын илгиштерин, мамыларды бириктирген шырыктарды жана мамылардын үстүн күмүш менен каптаганга 1775 шекел жумшалды. Тартууга алып келинген жез 70 талант, 2400 шекел болду. Ал жезден жыйын чатырынын кире беришиндеги мамылардын таканычтарын, курмандык чалынуучу жайды, анын жез торун жана курмандык чалынуучу жайдын бардык буюмдарын, короонун мамыларынын таканычтарын, дарбазанын мамыларынын таканычтарын, чатырдын казыктарын, короонун тегерегиндеги бардык казыктарды жасады. 17 бөлүм. Ыйса ушул сөздөрдү айткандан кийин асманды карап мындай деди: Убагы келди, уулуңду даңкта. Уул да сени даңктасын. Сен ага ар бир адамдын үстүнөн бийлик бердиң. Өзүң ага кимдерди берсең, ошолордун баарына ал түбөлүк өмүр берет. Ал түбөлүк өмүр жалгыз чыныгы Кудай сени жана өзүң жиберген Ыйса Машаякты таануу. Мага тапшырган ишиңди аткарып, мен сени жер үстүндө даңктадым. Эми мени сен өз ичиңде даңкта, Ата. Мени дүйнө жаратыла электен мурун эле сенин ичиңде ээ болгон даңкыма бөлө. Дүйнөдөн тандап мага берген адамдарыңа мен сенин ысымыңды ачып бердим. Алар сеники болчу. Мага бердиң. Алар сенин сөзүңдү кабыл алышты.
Алар азыр мага бергениңдин баары сенден экендигин түшүнүштү. Анткени мага берген сөздөрүңдү мен аларга айттым. Алар кабыл алышты жана менин сенден келгендигимди чындап түшүнүп, мени сен жибергендигиңе ишеништи. Мен алар үчүн өтүнөм. Бүт дүйнө үчүн эмес, мага бергендериң үчүн өтүнөм. Анткени алар сеники. Мендегинин баары сеники, сендегинин баары меники. Мен алар аркылуу даңкталдым. Мен азыр бул дүйнөнү таштап сага бара жатам. Алар болсо бул дүйнөдө. Ыйык ата, мага кимдерди берген болсоң, ошолорду өз ысымың үчүн сакта. Алар да биз сыяктуу бир болушсун. Мен бул дүйнөдө алар менен бирге жүргөнүмдө аларды өз ысымың үчүн сактадым. Мага кимдерди берген болсоң, ошолорду сактадым. Ыйык жазууда жазылгандай, өлүм уулунан башка эч кимис өлгөн жок. Азыр болсо сага бара жатам. Бирок менин кубанычым аларда толугу менен болсун деп, буларды бул дүйнөдө экенимди айтып жатам. Аларга сенин сөзүңдү айттым. Мен сыяктуу эле алар да бул дүйнөдөн эмес, ошондуктан бул дүйнө аларды жек көрүп калды. Мен сенден аларды бул дүйнөдөн алып кетүүңдү өтүнбөйм, шайтандан сактооңду өтүнөм. Мен сыяктуу эле алар да бул дүйнөдөн эмес, аларды өзүңдүн чындыгың аркылуу ыйыкта. Сенин сөзүң чындык. Сен мени бул дүйнөгө жибергендей эле, мен да аларды бул дүйнөгө жибердим. Аларда чындык аркылуу ыйыкталыш үчүн мен өзүмдү аларга арнайм. Алар үчүн гана эмес, алардын сөз аркылуу мага ишенип калгандар үчүн да өтүнөм. Алардын баардыгы бир болушсун. Ата, сен менин ичимде болгондой, мен сенин ичиңде болгонумдай, алар биздин ичибизде бир болушсун. Мени сен жибергендигиңе дүйнө ишенсин. Алар да биз сыяктуу бир болуш үчүн мага берген даңкыңды аларга бердим. Алардын ортосунда толук биримдик болуш үчүн сен менин ичимде болгондой, мен алардын ичинде болоюн. Мени сен жибергендигиңди, мени кандай сүйсөң, аларды да ошондой сүйөрүңдү дүйнө билсин. Ата, сенин мага бергендериң да мен болгон жерде мени менен бирге болушуң жана мага берген даңкыңды көрүшүң каалайм. Анткени сен мени дүйнө жараткыла электе эле сүйчүсүң. О адилеттүү ата, бул дүйнө сени тааныган жок, бирок мен сени тааныйм. Ал эми булар мени сен жибергендигиңди түшүнүштү. Сенин мага болгон сүйүүң алардын ичинде болуш үчүн, мен алардын ичинде болушум үчүн, мен сенин ысымыңды аларга ачып бердим жана ачып бере берем. 14 бөлүм. Акылдуу аял үйүн курат. Ал эми акылы жок аял аны өз колу менен бузат. Түз жол менен бара жаткандар теңирден коркушат. Ал эми кимдин жолу түз эмес болсо, ал теңирди тоотпойт. Акылсыздын тили текебердиктин камчысы, ал эми акылдууларды тили сактайт. Бука жок жерде акыр бош, ал эми мол киреше букалардын күчүнөн. Ишенимдүү күбө калп айтпайт, ал эми жалган күбө көп жалаа жабат. Шылдыңчыл адам акылмандыкты издейт, бирок таба албайт. Ал эми акылдуу адамга билим алуу оңой. Акылсыз адамдан кач, анын оозунан акылдуу сөз чыкпайт. Акылдуу адамдын акылдуулугу өз жолун билгендиги, акылсыз адамдардын акылсыздыгы болсо адашуу. Акылсыз адамдар күнөөгө күлүшөт, ал эми адил адамдардын арасында ынтымак. Жүрөк өз жанынын кайгысын билет, анын кубанычын бөлөк бирөө бөлүшө албайт. Мыйзамсыздардын үйү бүлгүнгө учурайт, ал эми адил адамдардын үйү гүлдөйт. Адамга түз көрүнгөн жолдор бар, бирок алардын акыры өлүмгө алып баруучу жол. Күлүп жаткан адамдын да жүрөгү ооруйт. Кээде кубанычтын аягы кайгы менен бүтөт. Жүрөгү бузук адам өз жолунун жемишине тоет. Жүрөгү таза адам да өз жолунун жемишине тоет. Акылсыз адам ар бир сөзгө ишене берет. Ал эми акылдуу адам өз жолун байкап жүрөт. Акылдуу адам Кудайдан коркуп, жамандыктан качат. Ал эми акылсыз адам ачуулуу, өзүнө өзү ишенген адам болот. Ачуусу чукул адам акылсыздык кылышы мүмкүн, ал эми атайлап кыянаттык кылган адам жек көрүндү болот. Түркөй адамдар энчисине акылсыздыкты алышат, ал эми акылдуу адамдар билим менен сыйланышат. Кара ниет адамдар ак ниет адамдарга, мыйзамсыз адамдар адил адамдардын дарбазасынын алдында таазим кылышат. Жакыр өз жакындарына да жек көрүндү болот. Ал эми бай кишинин достору көп. Өз жакынын жек көрүп жаткан адам күнөө кылып жатат. Ал эми жакырга кайрымдуу болгон адам бактылуу. Жамандык кылууну ойлоп жаткандар адашып жатышкан жокпу? Ал эми жакшылык кылууну ойлогон адамдарда ырайым, ишеним бар. Ар бир эмгектен киреше кирет. Ал эми маңызсыз сөз зыянга гана учуратат. Акылдуу адамдардын таажысы өздөрүнүн байлыгы, ал эми түркөй адамдардын таажысы өздөрүнүн акылсыздыгы. Ишенимдүү күбө адамдарды куткарат, ал эми жалган күбө жалаа жабат. Теңирден коркуу бекем таяныч, ал өз уулдарына башпаана. Теңирден коркуу өмүр булагы, ал өлүм торунан сактайт. Эли көп падыша, улуу падыша, эли аз падыша, шордуу падыша. Сабырдуу адамдын акылы мол, ал эми ачуусу чукул адам өзүнүн акылсыздыгын көрсөтөт. Момун жүрөк денеге өмүр, ал эми көрө албастык сөөккө ириң.
Жакырды кордогон адам анын жаратканына акарат келтирет. Ал эми аны урматтаган адам муктаж болуп турган адамга жакшылык кылат. Мыйзамсыз адам кылган жамандык үчүн четке кагылат. Ал эми адил адамдын өлүм алдында да үмүтү бар. Акылмандык акылдуунун жүрөгүндө жашайт. Акылсыздар арасында ал өзү жөнүндө билдирип турат. Адилдик элдин даңкын чыгарат. Ал эми мыйзамсыздык элдин абийирин төгөт. Падыша акылдуу кулга ырайым кылат. Ал эми аны уят кылган адамга каарын чачат. Ыйык элчи Павылдын Филиппиликтерге жазган каты. 1-бөлүм. Филиппидеги жыйын башчылары жана диакондор менен биргеле Машаяк Исанын бардык ыйыктарына, Машаяк Исанын кулдары Павыл менен Тиметейден салам. Кудай атабыз жана Теңирибиз Иса Машаяк силерге ырайымын төгүп, тынчтыгын бере берсин. Силерди эстеген сайын Кудайыма ыраазычылык билдирем. Сыйынган сайын баарыңар үчүн ар дайым кубаныч менен сыйынам. Себеби силер биринчи күндөн тартып азыркыга чейин жакшы кабар таратуу ишинде бизге кызматташ болуп келе жатасыңар. Силерде баштаган жакшы ишин Кудай Иса Машаяктын күнүнө чейин аягына чыгарарына бекем ишенем. Баарыңар жөнүндө мен ушундай ойлоого тийишмин. Силер ар дайым менин жүрөгүмдөсүңөр. Анткени кишенде жүргөнүмдө болобу, жакшы кабарды коргоп, бекемдеп жатканымда болобу, баарыңар мени менен бирге ырайымга шериктешсиңер. Баарыңарды Иса Машаяктын сүйүүсү менен сүйөрүмө Кудай күбө. Силердин сүйүүңөр таанып билүү жана ар кандай сезимдалдык жагынан өсө бериши үчүн сыйынам. Эң жакшысын ажырата билип, Машаяктын күнүндө таза жана кемчиликсиз болушуңар үчүн, Кудай даңталышы жана макталышы үчүн, Иса Машаяк аркылуу адилдиктин жемишине артыгы менен ээ болушуңар үчүн сыйынам. Бир туугандар, мен туш болгон жагдайлар жакшы кабар таратылышы үчүн жакшы шарт түзүп бергенин билишиңерди каалайм. Машаяк үчүн кишенделгеним падыша сарайынын бардык сакчыларына жана башкаларга маалым болду. Менин кишендерим Теңир жолундагы бир туугандардын көбүнө дем берди. Алар Кудай сөзүн кайраттуулук менен коркпостон тарата башташты. Ырас, кээ бирөөлөрү Машаяк жөнүндө таза ниет менен, кээ бирөөлөрү ичтардык жана атаандаштык менен жар салып жатышат. Жакшы кабарды коргоо мага дайындалганын билишип, кээ бирөөлөрү сүйүү менен жар салып жатышат. Дагы бирөөлөрү болсо туткунда жаткан мага азап тарттыруу үчүн Машаяк жөнүндө таза ниет менен эмес, атаандаштык менен жар салып жатышат. Анткорлонуп болобу, же чын жүрөктөн болобу, кандай болсо да Машаяк жөнүндө жар салып жатышат. Мен буга кубанам жана кубана бермекчимин. Анткени силердин сыйынууңар жана Теңир Исанын рухунун колдоосу менин кутулуума шарт түзөрүн билем. Эч нерседе уятка калбайм деп бекем ишенем жана үмүттөнөм. Машаяк менин денем аркылуу ар дайым даңталып келгендей, мындан ары да жашасам да, өлсөм да даңталат деп кайраттуулук менен айталам. Мен үчүн өмүр Машаяк, ал эми өлүм утуп алуу. Эгерде жердеги жашоом үзүрлүү эмгек менен коштолуп жатса, анда кайсынысын тандап алууну билбейм. Мен тигинисине да мунусуна да тартылам. Бул дүйнөдөн кетип, Машаяк менен бирге болгум келет. Анткени бул эң жакшы. Бирок калганым силер үчүн пайдалуу. Ишеним жолунда ийгиликке жетип, кубанычка ээ болушуңар үчүн калаарымды жана баарыңар менен бирге болорумду жакшы билем. Ошентип силерге экинчи рет барганымда мен аркылуу Машаяк Исаны көбүрөөк мактай аласыңар. Бирок Машаяктын жакшы кабарында татыктуу жашагыла. Барып силерди көрсөм да, силерден алыс жүрсөм да, силер тууралуу жакшы кабар таратылышы үчүн бир ой, бир тилек менен бардык күч аракетин жумшап жатышат деген сөздү уккандай болоюн. Силерге каршы чыккан адамдардан эч коркпогула. Бул алар үчүн өлүмдүн, ал эми силер үчүн куткарылуунун белгиси. Бул Кудайдан. Анткени силерге Машаякка ишенүү гана эмес, ал үчүн азап чегүү артыкчылыгы да берилген. Мындай күрөштү мурун менин жашоомдон көргөн болсоңор, азыр угуп жатасыңар.